Ассалам алейкум, кадырман көрөрмандар, ошондой эле YouTube көрүүчүлөрү, Мос KG каналынын көрүүчүлөрү, баардыгыңыздарга бакубат күн, баардыгыңыздарга жакшылык каалайбыз. Ошондой эле баардыгыңыздарга чоң ыраазычылык билдирип кетмекчибиз. Каналыбызды колдоп, ой пикир калтырып, биздин канал менен болуп жатканыңыздарга чоң ыраазычылык. Бүгүн бешинчи сектордобуз, туугандар, 6-август числодо. Азыр могу бешинчи сектордогу унаалардын колдон келишинче баарын тартканга аракет кылабыз. Аралаш унаалар, чыгарылыш бир аз узунураак болуп калышы мүмкүн, бирок берекелүү болот деп ойлойм. Мындай 124, 94-жылкы, автомат коробка, 2.5 дизель, номер телефондору, ошондой эле 390 000 сом, шахмат салон, туугандар, обычный ромашка диска, дөңгөлөктөрүнүн абалы өтө жакшы, туугандар. Буякта дагы бир 124 турат, ушул экини тарта кетейин. Мындай өзүнө жарашыктуу, мындай глянец дискалары менен, 3.2 объем, японец, 94-жылкы, автомат коробка, 7500 доллар. Мынакей номер телефондор, обычный тканевый салон, туугандар, автомат коробка, панель японец, өзү машина японец деп жазып коюптур. Мына мындай, туугандар, буягында бир аз мындай вмятинасы бар экен, бирок эми ерунда, туугандар, аларчы. Мынакей ценасы, состояниясы. Так, ушундай, туугандар, азыр колдон келишинче баарын тартканга аракет кылабыз. Passat B4, 96, 2 объем, хорошее состояние, 330 000, 0500 80 76 10 номериндеги мондай Passat B4 универсал. X5 турат, 2002-жылкы, 3 куб бензин, 7000 доллар, номер телефондору, автомат, мынакей ушундай состояниеде. Так, биякта 210 турат, туугандар, 2001-жылкы, 2.6 объем, 730 000 сом менен, автомат, номер телефондору турат. Салону мындай бежевый кожаный салон, мынакей рыбка ключ, мындай красивый дискаларда, туугандар. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, 210 дегендерге. Мынакей биякта дагы бир шаттл турат, леворукий Одиссей десек болот, 2.3 объем, 450 000 сом, номер телефондорун көрүп атасыздар. Бияка праворукий кирип кетиптир, Эстима даже, 2003, 2.4 объем, газ, четвертый поколение, полный привод дейт, туугандар, 10 000 доллар, номер телефондору, газ, бензин, черный салон, туугандар, полный привод, полный привод, 2.4 объем, туугандар. Мынакей красивый мындай бамперлерде. Так, Гольф четверка. Койчай, койчай, Гольф тройкабы, 552, туугандар, 95 55 15 19. Ассалам алейкум. Цена какая, брат? 7000. Номер телефон? 0552 95. 95 55 19. Туугандар, VR6 мотордо экен булчу. Гольф тройка, туугандар, Гольф тройка VR6. Мен вообще биринчи жолу көрүп атам, что Гольф тройкада VR6 мотор турганчы. Passat B3лерде базар жок, көргөм, бирок Гольф тройкада вообще көргөн эмесмин. ББС дискаларда, летний, красивый летний, жакшы состояниядагы дөңгөлөктөрдө. Мынакей VR6 мотор. Так, подряд кыска нуска болуп атат, туугандар, анткени колдон келишинче көп машина тарталы деп атабыз. 2000-жылкы, эки объемдуу, компрессор менен, 7800 доллар, номер телефондор, полный кожаный черный салон, мондай садорлордо, летний, жакшы дөңгөлөктөрдө, туугандар, кыргыз номерде, серебристый. Ford Focus, туугандар, Ford Focus, бул уже третий поколение, ооба, Focus 3 деп турат. Мынакей 2003-жылкы, 1.6 бензин, механикада, 7400 доллар, номер телефондор. Мынакей мындай, мунун ичине отурсаң, такыр башкача да. Мындай баары Форд американец, как никак. Ромашка дискалардагы, подвеска, 2.2 плита мотор, 94-жылкы, в отличном состоянии, один хозяин, все работает без вложений, 445 000 сом менен, 555 02 60 40 номериндеги. Мындай тканевый салон обычный, булардын артында дагы. Подъемниги бар, билесиздер. О, биякта 34 турат, туугандар. Так, широкомор, туугандар, 520, 92-жылкы, эки объем. Сом менен 500 000 же 400 000. Канча ценасы? 400, э? 400, 704тү. Обмен автомат дейт только. 704 87 20 20 номериндеги двухлитровый, эки объем болсо, ойлойм, бул ванс менен болуш керек. Ээси уктап атыптыр. Так, полный кожаный салон, туугандар. Машинанын состояниясы жакшы экен. Широкомор, девятый регион. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Биякта Kia Rio турат, туугандар. Kia Rio дөңгөлөгүнүн абалы өтө жакшы, уже кыргыз номерде, 14-жылкы экен, 1.6 объем менен, 550 000 сом менен. Мынакей номер телефондору. Так, механика, короче, туугандар, механика. Вот. Так, буякта, туугандар, Садор дискалар менен 124 турат, 3.2 автомат, 93-жылкы, 4700 доллар. Номер телефондор, автомат экен, туугандар, ушундай. Так, бияктан эле эчтеке информация жок. Могу лупарды тарта кетпейли, э. Лупарик турат, туугандар. Лупарик 210, 96-жылкы, 3.2, 96, 3.2 болсо, бул плита мотор болушу мүмкүн, туугандар, э. Өзүңүздөр тактап аласыздар. 7800 доллар. Номер телефондору 0550 81 01 60 81 01 61 экен. Кааласаңар, сүйлөшөсүздөр. Мондай АМЖ дисктерде дөңгөлөгүнүн абалы средний, туугандар, средний. Так, мынакей биякта Максима турат, трехкубовый, үч объем, 2002-жылкы, 5000 доллар. 709 532 660 номерде. Мынакей механикада экен, үч куб, туугандар. Так, биякта легендарный Кабан, туугандар. Так, 96, 3.2 объем, автомат, 420 000 сом менен. Номер телефондору. Дизель экен, туугандар, полный кожаный салон. Рубль 40, рубль 40, Кабан, короче, ушундай. Так, биякта Лансер турат, туугандар. Лансер издегендер бар. Мондай кыргыз номерде уже, туугандар, 2004-жылкы, 1.6 объем, 5000 доллар. 551 020 050 020 050. Жакшы, туугандар, ушундай. Азыр могул жактагы машиналарды дагы тартып бергенге аракет кылабыз. Так, буякта Ауди 80 турат, туугандар. Биздики байке, 93-жылкы, эки объем, 255 000 сом. 705 85 48 88. Инжектор экен, двухлитровый, туугандар. Литый дискаларда, дөңгөлөгүнүн абалы жакшы, климат контроль экен. Бирок, что интересно, передний эки стеклоподъемник, электрозеркала, рабочий люк. Дөңгөлөгүнүн абалы жакшы, эки объем, инжектор, туугандар. АБНсиз, российский транзит номерлерде. 98-жылкы, 1.8 объем, 355 000. 0559 20 01 20 01 92 номеринде, транзит номерде. Мынакей АБНсиз. Так, Гетц, туугандар, Гетц, 1.4 объем. Номер телефондор, башка эчтеке информация жок. Өзүнө чалгылап, ар кимиңер өзүңөр башын оорутуп бересиздер. Так, Вента, туугандар, Вента, эчтеке информация жок. Цена канча, байке? Цена канча? 250. Номер телефон 719 95 15. Мындай литый дискаларда, дөңгөлөгүнүн абалы жакшы, туугандар. Мынакей девятый региондо Вента, 250 000, российский номер. Так, Аккорд, туугандар, мындай литый дискада, летний дөңгөлөктө, жакшы, 2004-жылкы, эки объем, 2.4 объем, туугандар, 2.4 объем. Номер телефондору. Автомат экен, рабочий люк, полный кожаный салон, наворотный, туугандар. Еще российский номер единственный. Ценасын өзүңүздөр сурап аласыздар. Бул жака көргөнүңүздөрдөй эчтеке калтырбаптыр баасынчы. Могу номерде деле карчекке бассаңыз, ой, карчек дедимби, отчетко бассаңыздар чыгат. Могу номер менен деле ВИНин тартайын десем, ВИНин жаап коюптур да. Так, Элантра 2004, 1.6 объем, 480 000, номер телефондор турат. Бизде Москвада деги, Россияда өзүбүздө айдагандар да көп, может, алып келип сатам дегендер. Мына, ценалар приблизительный. Аккорд турат биякта, туугандар, 93-жылкы, 1.8 объем, 430 000, 555 08 78 27. Биякта 220 турат, туугандар, 2003-жылкы, 4 объем, 6000 доллар, номер телефондор, кожаный салон, мындай дискаларды, дөңгөлөгүнүн абалы өтө жакшы, кыргыз номерде. С класс есть, С класс, туугандар, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Крайслер 2002-жылкы, эки объем, газ, бензин, 380 000, 0700 777 547. Мондай Крайслер, туугандар, Москвада дагы ары бери айдап калышат го. Так, на механике, аке, салон обычный тканевый, арты мондай универсал болот. Жакшы, туугандар, 380 000, нормально. Так, Гольф четверка, туугандар, литой дискаларда, летний дөңгөлөктө, 2002-жылкы, эки объем, круиз контроль, кондер, подогрев сидений, электропакет, 420 000 сом, доллар менен 4800 доллар, номер телефондор. Үстүндө мындай багажник менен дополнительный, механикада, обычный тканевый салон, жакшынакай чехолдор кийгизген, ушундай состояние, туугандар. Так, Капля турат биякта, 2.8 объем, 2000-жылкы, монитор, электрозеркал, 6000 доллар, 0703 313 311. Мындай казандарда, летний жакшы дөңгөлөктөрдө, 2000-жылкы, туугандар, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Так, биякта А6 турат, универсал, причем 2.6, 2.8 болсо ништяк анда. Жакшы, туугандар, 95-жылкы, автоматта еще, 2.6 объем, 6800 доллар, номер телефондору, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Ассалам алейкум, байке. Доллар канча болот ыя? 6.3. 6.3кө бересиз, 6.3кө, универсал, полный привод эмеспи? Полный привод эмес, передний дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы, туугандар, 2.6 объем, универсал. Так, полный панель эмес экен, бирок климат контроль экен, туугандар, жакшы. Магнитолада оригинальный, кенвудовский. Мынакей, таптаза машинанын ичи дагы, туугандар, мындай чехолдорду кийгизип койгон, арткы багажниги полный шторка жапкыч менен. Короче, машинанын сөөгү жакшы экен, действительно бир жактан алынып келген окшойт. Бул каяктан келген, байке? 2008ден 2020. Биякта эле жүргөн бирок, э? Турган машина да. Все, ошондой. Че то мындайлар бизде азыр жок эсе да. Ошо, туугандар, бир эле хозяин болчу экен, ошон үчүн көрүп атасыздар, э, состояниясы дагычы. Действительно, мындай зазорлору дагы бүт четко орду ордунда турат да. Ушундай, агайын туугандар. Так, мына Гольф четверка, 1.4 объем, 99-жылкы, 300 000 дейт. Приблизительный ценалар ушундай, агайын туугандар. Баардыгыңыздарга чоң ыраазычылык билдиребиз дагы бир жолу. Биздин канал менен болуп, дагы ой пикирлериңиздерди калтырып, кандай унааларды көргүңүздөр келсе, жазсаңыздар болот, туугандар.